Ассалому алейкум, достор, туугандар! Автосалон Карсмирде сатылуучу машиналардан бир катар тартып көрсөтүп берели, туугандар. Каалоочуларга малолитражка Kia Morning, Spark'тар бар, DN8 бар. Азыр бүгүн сатылды, кудай кааласа, понедельник күнү мына ушул машинабыз ээсине тапшырылат. Машина сатылды, туугандар. Сатылган машиналардын бири, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына бул Чанган электромобилди 2026-жылкы болгон машинаны чыгарганбыз. Кечиресиздер, электромобиль эмес, 1.5 объем бензин болчу. Chevrolet Spark, туугандар, комплектациясы өтө жакшы машинанын, премьер комплектацияда. Поликтерин дагы көрүп турасыздар, өтө сонун, мыкты абалда. Кожалар дагы айрылган тытылган жерлери жок. Машинада пробеги дагы аз. Мына ушул машиналарды 150 000 первоначальный взнос алып келсеңиздер, туугандар, машина силердин колуңарда болот. Машинаны буюрса, ким кандай машина алган болсо, машинаны алуучунун атына өткөрүп беребиз. Первоначальный взнос 21 пайызын алып келесиздер. Андан сырткары GPS трекер менен страховка сөзсүз түрдө керек болот, туугандар. GPS трекер менен страховкага примерно 30 миңден 40 миңге чейин акча ала аласыздар. Биздин адрес: Алиева 141В. Байланыш номерлери: 0553 66 66 03 номерине чала бересиздер, туугандар. Жалаң гана бул жерде 2018-жылкыдан жогору автоунаалар. Каалоочуларга портерлерди көрүп турасыздар. Портерлер дагы номери жок, Кыргызстанда жүрө элек, өтө жакшы абалдагы портерлер. Дагы бир Kia Morning. Кыскасы, мына ушул машиналарды эми ценалары ар бири ар кандай. Азыркы учурда хит болуп аткан мына ушул К5, New Rise, К3лер. Кыскасы, кимге кандай машина керек болсо, салонго келе бересиздер, туугандар. Адрес: Алиева 141В. Болжол менен мына бул Классик гостиницанын жанында болуп калат.